Шайлоо башталгандан баштап президентибиз өзү кызы элге кайрылуу кылды. Андан кийин аягында кайрылуу кылды. Генерал полковник Камчыбек Ташиев өзүнүн партиясын жада калса алып салып туруп качпайсыңар деп туруп, бул чоң эрдик да. Бул дагы ошончо партияны түптөп өстүрүп бапестеп келип турганан кийин бир эле күндө шайлоо качпайсыңар деп туруп баарын алып салды. Мамлекет тараптан, бийлик тараптан, чиновниктер тараптан бир дагы килүүчү болбойт деп дагы буга чейин канча эскертүү берилди. Эки күн калганда да жогорку кеңештен берди. Бул боюнча дагы ошондой эле баардык кызматкерлер дагы ушул жаатта жакшы иш алып барышты деп ойлойм. Баардыгы мындайча айтканда ошол шайлоо акырында өтсүн, тынч өтсүн. Элдин ушунча мамлекет миллиарддаган сомду акчаны сарптап жатат, бул жөн эле текке кетип калбасын. Ошондой эле эл дагы бул нерсеге ишенишибиз керек.